Ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналынын катталуучулары жана коноктору, саламатсыздарбы? 17 декабрь 2022 жыл, кечки курстарды көргөзүп өтөбүз, биз менен болуңуздар. Бишкек, Московский, Советский көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкалар. Брент доллар 85, евро 92 сом, рубль 311, фунт 80 сом. Престиж доллар 85, евро 91 сом 30 тыйын, рубль 1 сом 31 тыйын. Кырк азык, бул жерде доллар 85, евро 92 сом, рубль 1 293, лира 4 сом 50 тыйын, фунт 100 сом. Евро ЛТД доллар 85, евро 91 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 30 тыйын, фунт 100 сом. Бакай банк доллар 85, евро 91 сом 80 тыйын, рубль 1 сом 31 тыйын, тенге 0,12 тыйын, юань 10 сом 50 тыйын. МИГ KG, бул жерде доллар 85, евро 92 сом 20 тыйын, рубль 1 сом 31 тыйын, фунт 96 сом. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар, кечиңиздер көңүлдүү улансын. Каналда жаңы болуп жаткандар лайкты басып, биздин каналга каттала элек болсоңуз, сөзсүз түрдө катталып кетиңиздер. Биз менен ар дайым бирге болуп, лайк басып, видеону ар дайым узатып бараткан бир туугандарга терең ыраазычылык билдиребиз автордун атынан. Ой пикирлерди комментарийге калтырып кетсеңиздер болот.